Туғандар, ассаламу алейкум. Шундай болгон станок сатылат экен, туғандар. Бул станок кирпич жасай турган станок экен, туғандар. Жалал Абад областы Сузак району Архангел деген айылда экен, туғандар бул. Ошо Каралма деген жактарга ким эс алган барган. Ошол айылдын жанында Архангел деген айыл бар. Ошол жерде экен бул станок. Ушундай ушинтип басып, пресстеп, топурактан эле ошондой кирпич жасайт экен, туғандар. Мына ошо алып коюп атканын көргүлөр мынакей. Ушул стандарт размердеги, жөнөкөй кирпичтин размериндеги ушундай болгон кирпич жасайт экен. Абалы жакшы экен. Мага айтып теш боюнча ушул номерлерди дагы жазып коем, туғандар. Ушуларга ушул номер боюнча чалып, жазып сурап биле бересиңер дагы. Басы 200 000 кем бар экен, туғандар. Айтылыш басы экен 200 000 сом. Ушинтип басып, пресстеп, крышкасын ачып, чүрүп көрөт экенсиздер. Бул эч кандай раствор, паствор жок эле, ушу курулук топуракты эле салып, ныктап ушинтип кирпич кылып алат экен да бул. Мен дагы бул станокту мына ошо нар жак үстүндөгү бактан салат экен бияка. Көргүлө мына. Ошону бери жылдырганда кайра заправка кылат экен, кайра ордуна жылдырып коет экен. Ашыкчасы ошо бакта тура берет экен. Бул станокту кайсы жактан чыккан, производствосы кайсы жердики, багаларын сурабадым мен, туғандар. Ошо кызыккандар болсо, ушундай даяр бизнес менен алектенем дегендер болсо, дагы бир мал койго обмен барбы жокпу, аны деле сурап турмун. Каалоочулар чалып, жазып, сунуштап көргүлө. Эки адам иштей берсе болот экен. Эки адам иштей берсе болот экен. Курук эле топурак көргөсүң. Кайра ордуна жылдырды. Толтуруп, крышкасын жабып, мына. Майлап коюш керек экен. Бир жылдан бир иштетилди. Крышкасын жабып, ушу пресс менен басып коет экен. Бул трамбовка болуп, кирпич болуп чыгат экен ошол өзүнүн эле. Шуну ачканда өзү кайра чыгарып берет экен. Ылдыйга бассаңар, трамбовка кылган кайра кайтарып берет экен мынакей. Бул ушул. 200 000 сом кеми бар. Ким ушундай иш менен алектенгиси келсе, бекерчиликте бекер иш 5-10 сом акча табат элек дегендер болсо, сурап биле бересиңер, туғандар. Архангел айылы, Сузак району. Тынч болула, бар болула. Assalamu alaikum.